Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу замандаштар, көрүүчүлөр! Кандайсыздар? Үйдө жылуу жерде отурасыздар. Анан эшик аябай кандай суук. Мен сиздерге бүгүн Портер экилердин баасын айтып берейин деп турам. Тез Жарыя каналын колдоп туруңуздар. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 16-февраль. Түштүк региондогу эң чоң унаа базар, Ош Жапалак унаа базарында турабыз. Жүк ташуучу унаалардын түрүнө кирген Портер экилерди өзүнчө тартып чыгаралы дедик. Андыктан биздин каналга катталбай эле көрүп олтургандар болсо, катталыңыздар, класс, комментарий жазыңыздар, жөн олтурбастан көрүп эле койбостон. Анан дал ушундай Портер алуу баардыгыбызга насип этсин. Мен болсо баштай берейин, колдоп туруңуздар. Алгач эле ушул 163 номери менен белгилүү болгон электромобилден баштайын. Номерден эле билинип турат мынайден, билгендер болсо, буну билет. 2022 жылы, 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү, электромобиль. Баасы болсо 16 000 доллар экен. Көрүүчүлөр, номерлерин жазып койгон, автомат коробка. Мына сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзөйүн сиздерге. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы ушундай эле деңгээлде. Мына ички салонду дагы көргөзүп кетейин. Электро пакет, аны менен катар, көрүүчүлөр, кийинки баскычтарын да көргөзөйүн. Мультируль, орундуктуу, күзгүнү, рулду жылытуучу системасы бар. 47 000 чакырым жүргөн экен. Аз да, аябаган нерсе болчу. Монитор бар экен, регистратор камерасы да иштейт экен, спальный бар. Ички салону мына ушундай дээрлик сонун, ысык экен ичиндечи. Короче, ага, боло турган акчасы канча болот? 16, 16 деп коюпсуз, 16дан түшүп бересиз. Электромобиль канчага жетет бул, ага, мына бир зарядты алганчы? 400 тегерегинде жетип калат, кудай кааласа. 400 чакырым жүргөндөбү? 400 эмеге чейин жүргөндө. 400 километр. Көрдүңүздөр, көрүүчүлөр, бир заряддаганыңыздар, бир заряд канча убакытта толот? Эми зарядникке карайт го, бирок Сиздердики азыр ушунусу. Быстрыйсы дагы бар. Нормальныйчы, нормальныйын айталы. 1 саат. 1 сааттын ичинде толот экен, жетпей. Анан 400 чакырымга чейин кеңири жетет экен. Жүктү кандай? Берки Портер эки мыналардай эле көтөрөлөбү? Бензинде жүрөт. Жүктү дагы көтөрөт нормально. Канча тонна жүктөйсүздөр буга? Эң нормальный. Жүктөй элекпиз го, бирок алат турган. Портер менен почти бирдей эле да. Портердин жүгүн көтөргөндөй эле көтөрөт экен электромобиль. Көрдүңүздөр, көрүүчүлөр. Ал эми мен болсо дубль кабинага көтөрөйүн. Дубль кабина сурагандар дагы бар. 2020, 2,5, 9-10 литр расход бар. Баасын сүйлөшөбүз дейт, номерлери турат бул жерде. Азыр акчасын сурап берем мен. Келиңиз, ага, ичин көрүп коелу. 4 эшиктүү, дубль кабиналуу Портер эки. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы ушундай. Артка адам ташкан жерин көргөзүп коеюн. Простой эне көтөргүчтөргүччү. 7000 чакырым жүргөн экен, көрүүчүлөр. Ички салону көрдүңүздөр, э? Күзгүдө, рульда, олтургучта жылытуу системасы бар экен. 107 000 чакырым жүргөн экен. Мунун акчасы канча болот эми? 1 100 000 деп атасыз. 1 100 000 экен, көрүүчүлөр. Кеми бар? Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Дубль кабина. Могу да сизден. Дубль кабина кимден мынау, э? Баасын жазбаптыр. Акчасы канча? 1 200 000. 2018. Краска өзүнүкү экен, голд комплектацияда дейт. 1 200 000 экен, көрүүчүлөр. Без номер экен. Кош дөңгөлөктүү, жүктөөчү унашындай. Эми бул продукта суратка салып, бир жака чыкканда, ойногону барганда аябагана ыңгайлуу. Бир семейный. Андан сырткары дагы кызмат аткаруучу жактары көп. Электропакет, мультируль, орундукта руль жылытуу системасы бар экен. 15 788 чакырым жүргөн. Аз го бул, э? Аягын. Көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, э? Дээрлик ушундай баалар. Канча мунуңуз, ага, акчасы? 1 200 000 дейт. Тартып коелу, э? Чачпай туруңуз. 2020 экен. Краска болгон буга? Жок. Ача берейин болору? Электропакет. Спальный бар, көрүүчүлөр, абалы таза, ички салонучу. Күзгүдө, рульда, орундукта жылуу системасы бар. 1 200 000 дейт муну акчасычы. Алмашуу жолу жокпу? Канчага бересиз болуш ага? Кеми барбы дагы? 1 150 000 дейин дедиңиз окшойт экен эле. Билип койдум. 1 150 000гө берет экен, көрүүчүлөр. Караңыздар, байланышыңыздар. Номерлерин калтырып койдук. Ийгилик. Биз дагы карайлы. Мына Портерди 950 000 деп коюптур. 2005 экен, механика. Көрдүңүздөр, номерлер көрүнүп атабы? Карап карап жазып алсаңыздар болот. Жабык экен. Сиздерденби? Канча акчасы? Баягы Портерди аксакалды неме кылып аттыңдар. 2020, 25. Телефон номерлери турат. Көрүүчүлөр. Краска болгон буга? Ооба, заводдо болгон деп койбойсузбу? Канча дедиңиз акчасын? 1 200 000 дейт, электропакет. Рульда, орундукта, күзгүдө жылытуу система бар экен, көрүүчүлөр. Камера регистратору да иштейт экен, бар экен. Коробка механика. Көрдүңүздөр, э? Кеми бар дагы мундагы? Кеми барбы? Кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр. Мен болсо эми жогору жакка өтөйүнчү. Кандай деп эдиңиздер? Көпчүлүк учурда ушул тартканыбызда могул жакты тартабыз. Ал эми дыйканчылык жактары тартылбай калып кетет да. Ушул жактарды бир тартып, баасын сурап берейин эле. Бул жакта дагы сиздердин акчаңыздарга, чөнтөгүңүздөргө жараша Портерлер чыгып калат. 133 CRD. 19-жылкы. Акчасы канча, тууган? 1 100 000 дейт го муну. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Күзгүдө, орундукта жылытуу системасы бар экен. 172 деп турабы чакырымы? 172 миң чакырым жүргөн экен, көрүүчүлөр. Өз номерди көрөлүчү. 2020 типтроникти көрөлү. Электропакет, ички салонун көрүп турабыз, көрүүчүлөр. Күзгүдө жылытуу система бар экен, анан ички салонду жылытып турат экен. Камера регистратор жок экен, коюлган. Канча боло турган акчасы? Улан? 1 200 000. 1 200 000бү? Алмашуу жолу барбы, жокпу? 1 200 000 экен, көрүүчүлөр. Дээрлик ушундай баалы. 2017 жыл. Акчаңыз канчага? 900 000. 900 000 дейт мына. Жаңы, свежий. Электропакет, Электропакет. Күзгүдө, Күзгүдө. орундукта жылытуу системасы бар экен, э? Ооба. Мультируль экен. Мультируль. Монитор да бар экен, көрүүчүлөр. Айткандардын баарын кайталап койдуңуз го. Көпчүлүк аларыбыз мындай биле беришпейт окшойт. Айткан нерсени кай артынан кайталап коюшат. Ошентип билишет да, үйрөнөт, э? 2018. О! Молодец. 2018 жакшы, ушинтип ачып коюшса, коробка механика. Kia Bongo деген жүк ташуучу унаа. Көрдүңүздөр, э? Эшикти ачайын, ага. Өчүрүп туруң музыкаңызды. Акчаңыз жакшыбы, амансызбы, тынчсызбы? Абалыңыз жакшыбы деген. Акчаңыз кантип калды? Акча жакшы. Жакшы элеби? Канчага деп калдыңыз эми? 1 100 000. Өткөндө канча дедиңиз эле? 1 200 000. 1 200 000 түшүпсүз, а? Дагы түшөсүзбү же болду? Акчаңыз канча деген абалын түшүндүңүздөр да. Монитор бар, көрүүчүлөр, өткөндө көргөндөр болсо түшүнөт. Мультируль. Күзгүдө жылытуу системасы бар, рульда, орундукта, задний арт жактагы камерасы да иштейт, э? Главное ушундай. Канча тонна жүк алат эле буга? Тонна 200, 3 тоннага чейин алат. 3 тоннага чейин, э? 3 тоннага чейин жүктү ала берет, көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, э? Ийгилик ага, базарыңыз берсин. Макул. Киа Бонго тарт, Киа дегендер. Тартып койдук. Портер экилерди көргөзүп аткан учурум. Коюңуз. О, молодцы. 2012 жылы. Коробка механика. Акчасы канча экен, тууган? 800 000 сом. 800 000 сом. Мына дыйканчылыктарга келе баштадык, көрүшүңөр. Караңыздар. Тез жарыя. 126, 2012 жылкы, акыркы поколение. 126нын акыркы поколениясы экен. Көрүүчүлөр, CR деймизчи. Я, дагы кемитип бересизби? Кандай дейсиз? Видео кылдырасыңбы, эмне? Ооба. Сиздер түшөсүздөрбү, татып коеюнбу? Тааныйбы, тааныбайбы? Ким тааныйбы? Буну Кыргызстан, весь Кыргызстан көрөт да. Портер эки караганды түштүңүздөрбү? Ушу Портерде канчтабыз? Жактыбы? Жакты да. Кайсы жерден келдиңиздер? Чоңолайдан. О, Чоң Алайдын кайеринен? Жаш Тилек. Жаш Тилек айылынан келиштир, Чоң Алайдын. Ага, ийгилик каалайбыз. Ушуну алың. Баа бериң, баалаштыңыздарбы? Колун бериң. Кана, баалашпайсыздарбы? Бала күткен, Тилектен күткенден айтам. Секин колду кармап эле сиз көрүн да. Ооба, тез жарыя деп ютубтан карайсыз, чыгасыз сиз. Ийгилик. Макул. Ушундай жакшы абалдарыбыз бар, көп болсун, э. Болтау. Кайсы Портер? Бул жак жалаң бирлер. Экилердин мына арасынан мына тартып коеюн. 2012. Жана силер сүрөнүп аттыңар беле? Музыкасын өчүрүп коелу. Электропакет, көрүүчүлөр. Эшик салонун көргөзөлү. Ассаламу алейкум. Жакшыңарбы, амансыңарбы, тынчсыңарбы? Жана бирди тартып аттым, капа болуп калбадыңарбы? Жакшы. Канча чакырым дейт мынау? 203пү? 43пү? Канча деп атасыңар акчасын? 850. 850 канчага бересиңер? 750ге беребиз. 750ге. 750ге берет экен, көрүүчүлөр. 243 000 чакырым жүрүптүр. Мына. Мотордун абалы кандай? Жакшы. Таза элеби? Таза. Зыңкпы? Зыңк. Көрдүңүздөр, а? Байланышасыздар номерлерине, чаласыздар, алып кетесиздер. Издеп жүрүп келдим атайын. Жана Портер бирди тартып атсам, кыйла айтты эле. Тартып кой бизди издепчи. Мына акыры келип тартып чыгарып койдум. Тез жарыя. Тез жарыя. 4 жолу, 5 жолу сурашты. А биз болсо жыйынтыктайлы. Кар учкундап жаман катуу уруп атат. Дагы кийинки чыгарылыштарды да жүктөйбүз. Андыктан биздин YouTube каналыбызга кирип тез жарыя деп издесеңиздер табасыздар. Ассаламу алейкум.